Саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр, эфирде Назар апталык берүүсү. Бул берүүдө өтүп бара жаткан жумадагы орунтуу окуяларга көңүл бурабыз. Аптага назар салыңыздар, алгач бүгүнкү чыгарылышта. Мамдирекция курган үйлөрдөн жаракка кете баштадыбы? Анын кайтып буягы аймектен тартып дагы жаракка кетти. Буга жан төрө сатып алдыйбы эмне дейт? Кемчиликтер кетирилген, бирок бирөө жеп алганын, растрата кылганын андай фактын тапкан жокпуз. Доллардын өсүшү кыргызстандыктарга кандай таасир тийгизди? Доллар кымбаттап жатканда ишкердик патенттинин баасын көтөрөлү деп чыгышты. Бул эмнеге алып келиши мүмкүн? Ош шаардык мэриясынын автотыгындарды азайтуу аракети нааразычылык менен коштолобу? Апта башында АКШ долларынын кымбаттап кетиши коомчулукта кызуу талкууга жем таштады. Маалыматтарга караганда, АКШ-да жумушсуздардын санынын азайышы, иштеп чыгуунун көбөйүшү ал эми конгресстин бюджеттик кабыл алып бергендиги менен түшүндүрүүгө аракет кылып жатышты айрым себепчилер. Бул Борбор Азиядагы мамлекеттерге дагы өз таасирин тийгизбей койгон жок. Ал эми айрым адистер Борбор Азиядагы казак теңгесинин девальвация болушу менен дагы доллардын көтөрүлүп кеткендигин түшүндүрүүгө аракет кылып жатышты. Улуттук банк берген маалыматта доллар 51 сомдун тегерегинде сатылып жатса, ал эми Ош облусунда 53 сомдон ашык сатылып жаткандыгы айтылды. Доллардын көтөрүлүшү коомчулукта кандай таасирин тийгизгендигин кабарчыбыз Зыйнат Турдубеков айтып берет. Акыркы 2 жума ичинде Америка долларынын кескин көтөрүлгөнү шаар тургундарын кооптондурууда. Анткени базар бааларынын жогорулашы кайра эле карапайым калкка кыйынчылык туудуруп жаткандай. Конечно, доллар көтөрүлгөндөн бери баары жок көтөрүлүп кетти. Бир тамандан адды халкка кыйын болуяпты. Чүнкү азыр хамма ашады, доллар көтөрүлдү, хаттоки сигаретлер, айналар ам ашып кетти. Кобжуга деген себеп бар десе кымбаттайт да. Көтөрүлүп кетти, рубль түшүп кетти. Ханымгүл Алимжанова сатуучу. Ал доллар көтөрүлгөн сайын кардарлары менен пикир келишпестиктерге туш келип жатат. Товарлардын баасы туруктуу болбой жаткан үчүн. Эмне үчүн кымбаттайсы? Ушу долларга керек дейт товарлардын баары. Ошо доллар көтөрүлгөндөн ошо фирмалар баары кымбат бере атат деп кымбат келе атат бизге товарлар. Баалардын көтөрүлгөнүн базардагы башка сатуучулар да тастыкташат. Бардыгы көтөрүлдү. Мисалы сигарет көтөрүлдү. Бар бир блоктордон ооба 30 сомго кошулду. Или бардыгы мисалы айна деле айнага деле кымбаттап кетти. Өзү баада саткан баада бизге келип калды. Биз ошондой баада саттабыз. Адам башка бардыгы спичка деле кымбаттады, мисалы мила деле. АКШ долларынын курсунун эмне себептен жогорулап жатканын билүү максатта Ош облусундагы улуттук банк өкүлдөрүнө кайрылсак, белгисиз себептерден улам маалымат берүүдөн баш тартышты. Азыр Ош шаарындагы валюта алмаштыруучу жайларда доллар баасы 53 сомдон болууда. Бул нарк качанга чейин ушул бойдон турары азырынча белгисиз. Зыйнат Турдубеков, Айбек Беделбеков, Антымак. Доллардын көтөрүлгөндүгү менен үзөңгүлөш Кыргызстанда ишкердик патентинин баасын дагы көтөрөлү деп чыгышты. Аны Каржы министрлиги сунуштап 5% чейин көтөрүүнү айтышты. Бул долбоор коомчулук айтылары менен эле кызуу талаш тартышка жем таштады. Бирок салык кызматы буга каршы экендигин билдирди. Патент көтөрүлсө, аны менен ишкердиктин салыгы эми канчага өсөт? Ишкерлер аны менен макулбу? Кийинки материалда толугураак көрүңүз. Буга чейин мындай нан бышыруучу цехтер, ошондой эле шириндик бышыруучу цехтер бир меш үчүн 10 000 сом акча төлөп келсе, Каржы министрлиги сунуштап жаткан жаңы долбоор боюнча бир меш үчүн 20 000 сом акча же андан жогору акча төлөсү күтүлүүдө. Сунушталып жаткан долбоор боюнча патенттин баасы ишкерликтин айрым түрлөрү үчүн 1.5 эседен тартып 5 эсеге чейин кымбаттаган. Мисалы, эл ташуу кызматын көрсөткөн такси, маршрутка ээлери ай сайын алынуучу патентти жаңы тариф боюнча 1.5 эседен 2-3 эсеге чейин кымбат алууга муктаж болушат. Буга Ош шаарынын аймагындагы айдоочулар карамайынча каршы экенин айтышат. Ошо өздөрү төлөш керек мында бардыгын. Шопурлар өздөрү эптеп тиригилик кылып атса, өкмөткө жалдырап атса, өздөрү өзүбүз техника алып ушинтип кыгырап элди ташыйлы деп жүрсөк, анан эми дагы анан ушинтип көтөрө беребиз десе болбойт го. Бир эле шопурга эмес, бардыгы элге кыйын болот го. Запчасть бар жак кымбат болсо, эгер азыркы налогду эптеп төлөй албай качып жүрүшөт балдар, иштебей ишке чыкпай коет. Себеби азыркы иштеп биздин эмеге шартка туура келбейт булар. Эгерде эме налог көтөрүлгөн болсо, чындап болсо баягы маршруттун эмелер токтоп калат да. Баалардын көтөрүлүшү калк үчүн негизги акча табуу булак болгон соодага да катуу таасирин тийгизет. 1000 сомду дагы төлөй албай атабыз. Өздөрү келип атышат, балдардын өзүнө деле айтып атабыз, биз кантип төлөйбүз өзүбүз.
Ваши сода жок болбаса, ваши сода ваши болбайт атын ердесчи. Ойлосат да, шо бұны келечекті де сода оқымыш болады депчи. Келечекті мұна екі, мұна емеден бері мұна бұлтыр көзін немеден ноябрдан берісі, ваши сода болбайт ат. Ушол еми басқа айла жок, например, басқа бір мамлекеттен бір ешпіш бергенден ордына бұл. Мен ойлайым бұл елге қол салу менің бірге бара бар да. Патенттин жогорулашы тестатын жасоочу жайларга да каралган. Алар мурда айына 1000 сомдон төлөшсө, эми бул сумма 5000 сомго чейин көтөрүлөт. Өкмөттүн расмий сайтына чыгарылган патентти көтөрүү долбоору коомчулукта өтө кызуу талкууланып жатканы менен Оштогу салык кызматкерлери жана каржы бөлүмүнүн эч кандай маалыматы жок экен. Бизге бул тууралуу интервью берүүдөн баш тартышты. Оштогу жаш ишкерлер ассоциациясынын мүчөсү Таалай Ташполотов эгер патенттин баасы жогоруласа, аймакта иштеп жаткан ишкерлер кыйналат. Бул өз кезегинде жашоочулардын чөнтөгүнө таасирин тийгизет дейт. Азыр бул 5 эсе кымбатташ, бул мыйзам чыкса өтө эле кыйын болот. Бул кимге? Бул эң көп элдин чөнтөгүнө кыйын болот. Мисалы ар бир бизнесмен өзүнүн ойлоп, ошо төлөгөн налогуна, патент эмес, патентке карап, сүрөсө кошот. Бул ошого эле элге эле кыйын болуп калат деп ойлойм. Ишкердин пикиринде патент баасынын жогорулашы көмүскө экономиканын күч алышына өбөлгө болорун кошумчалайт. Өкмөт азыр көмүскөдө экономикаларды ачыкка чыгаруу керек. Ал бир бизнесмен өзүгө канча сатып, канча иш кылса, ошону көмүскөдөгү эмес, ал өкмөткө барып төлөсө, ал өкмөткө да ишенич ошончо артат болчу. Каржы министрлиги баалардын жогорулашын 6 жылдан бери өзгөрүүлөр болбогону менен түшүндүрөт. Бирок көрсөтүлгөн баалар дагы бир катар иштеп чыгуулардан өтөт. Буга кошумча долбоордо салыктын жаңы түрлөрү киргизилүүдө. Мисалга, пескоблок, брусчатка чыгарган бир жабдык үчүн эми ишкерлер айына 15,000 сомго чейин төлөшү мүмкүн. Ошондой эле жеке ветеринарлар, той салондору, спорт таянчалары да салык төлөшү күтүлүүдө. Зинат Турдубеков, Айбек Беделбеков, Антымак. Өтүп бара жаткан жуманын дагы бир урунтуу окуяларынын бири болуп, Ош Жалабат шаарларын калыбына келтирүү жана өнүктүрүү боюнча мамлекеттик дирекциясынын финансылык тармагын кайрадан текшерип чыгуу демилгеленди. Аны менен катар мамдирекция курган үйлөрдө жашаган жашоочулар үйлөрүндө жарака кете баштагандыгын айтып чыгышты. Бирок буга чейин куруучулар жаракалар шубактан болуп жаткандыгын айтып түшүндүрүүгө аракет кылышкан. Шубактан болсо жакшы, бирок дубалдан кетпесин дейли. Дирекциянын ишин текшерүү үчүн түзүлгөн депутаттык комиссия Ош жана Жалабат областарын калыбына келтирүү дирекция тарабынан курулган объектилердин сапаты өтө начар экенин аныктаган. Муну Ош шаарындагы июн окуясынан жабыркап турак жай менен камсыз болгон жашоочулар да тастыкташат. Ошол жарык кетип атат. Жарык кеткендерин кылдырттык. Мына ортосун полун ушундай түшүп, мына үстүндө анан да чердактарын жаман кылган, шыйпырылдам, ордо аз кесип. Аны агарып тургандардын баарын кылдырганбыз. Сапат начар да. Бул шаарыбыздагы Кулатов кичи районундагы Анар көчөсүнүн 16 үйү. Сырттан караган кишиге жаркырап, эч кандай кымтыгы жок көрүнгөнү менен көйгөйлөрү андагы жашоочуларга гана маалым. Анткени аталган үйдүн жер төлөөсү чөгүп, жаракалар пайда болуп, андагы жашоочуларды чочулатууда. Жашоочулар муну үйдүн сапатсыз курулганы менен байланыштырышат. Фундамент начар коюлган, стройка начар, ошон үчүн жарылат да. Болбосо жакшы эле болбой беле. Жарака кеттим да, ылдый түбүнөчөй. Анан кайтып буягы айнектен тартып дагы жарака кетти. Мына айнектин түбүнөн дагы кеткен. Буягынан дагы кетти, анандай. Анан ылдый дагы кетти. Ошол эле үйдүн 76 жаштагы жашоочусу Тепе Эмилованын батирде жашап жатканына 1.5 жыл болду. Андан бери үйүн 5-6 жолу оңдоо түзөөдөн өткөргөн. Өзү эле чыгып атат. Башында жакшыраак эле кийинирээк анан ошондой жарака чыгып кетти да. Баарынан чыккан, бир эле биз эмес, баардык үйдөн. Ошо коркуп аттык, коркуп анан кумга айтабыз, айын эми биз кантебиз, бул жарылып кетсе. Эми кандай кылабыз десек. Эми ол деле эми айтайын, эми мен да чоңдорго айтам, мен деле коркуп атам деди. Дирекциянын ишин текшерүү боюнча түзүлгөн депутаттык комиссиянын маалыматына ылайык, Ош жана Жалабат областарын калыбына келтирүү боюнча мамлекеттик дирекцияга 2010 жылдан 2012 жылга чейин эл аралык уюмдардан жардам грант иретинде 11,404,000,000 сом каражат түшкөн. Бирок бөлүнгөн 11 миллиард сомдун 4 миллиарды гана Ош жана Жалабатты калыбына келтирүү үчүн колдонулган. Калган сумма кайда кеткени белгисиз. Темага улай. Мамдирекция курган үйлөр боюнча бир пикир жок. Алардын аткарган иштерин ар ким ар кандайча сындап келишет.
Ушул жумада жогорку кеңештин депутаттары бул маселени кайрадан парламенттик угууга алып чыгышты. Талкуу жүрүшүндө депутаттык комиссия өз корутундусунда дирекция бир катар финансылык мыйзам бузууларга жол берип, курулуш иштеринде сапасыз жүргүзгөндүгүн айтып чыгышты. Бирок талаш тартыштардан кийин парламенттик отчет кийинки жумада угула турган болду. Мамдирексияны ошол кездеги жетектеген азыркы өкмөт башчы Жантөрө Сатыбалдыев аткарган иштеринде бир топ кемчиликтер болгондугун, бирок финансылык мыйзам бузуулар болбогондугун айтып түшүндүрүп келет. Ош жана Жалабатты калыбына келтирүү мамлекеттик дирекциясы да алдыга койгон максатына жетип, жабыркаган үй бүлөлөрдү батирлер менен камсыз кылууга жетишип, өз ишин жыйынтыктады. Бирок оор мезгилде жасалган чоң иш ошол бойдон унутулуп калган жок. Халк арасындагы көпчүлүк бул иштерге оң баа берип келишти. Айрым аткаминерлер тескери сүйлөп, улам бир мүчүлүштүктү чугуп чыгып, элге жар салганды адатка айланчты. Ош жана Жалабат областарын калыбына келтирүү боюнча мамлекеттик дирекциясына чет элдик донорлор аркылуу келген каражаттардын кайда жумшалгандыгын эч ким көзөмөлгө албайт экен. Бул кызматтын ишмердигин эсептөө палатасы текшерип, финансылык мыйзам бузуу фактыларын аныктаган. Бирок ал ишти жаап койгондугун эсептөө палатасынын мурунку жетекчиси радио аркылуу берген интервьюсунда айтып жатат. Андыктан депутаттык комиссия түзүп, дирекциянын ишмердигин текшерүүгө алуу керек. Эл өкүлдөрдүн демилгеси менен комиссия да түзүлдү. Өз иликтөө иштерин жүргүзүп, ага өлкөбүздүн эсептөө палатасы да катышты. Бирок алардын жасаган иштердин жыйынтыгында айрым депутаттар койгон айыптар аныкталган да эмес. Мамлекеттик дирекцияны текшерүүдө бардык аныкталган мүчүлүштүктөр бул мыйзам бузууларга эч катнай тиешеси жок. Эки тараптын бири биринин түшүнбөстүгүнөн келип чыккан. Алар сүйлөшүлгөн суммадан ашып кетишкен эмес. Мисалга, турак жайдын ар бир квадрат метри 465 доллардан ашпаса, биздин инспекторлор бул фактыларды изилдеп отуруп, андан айырма бар экендигин анташкан. Бирок кайра текшерүү учурунда мамлекеттик дирекция менен курулуш ишканаларынын ортосундагы келишимдерге мыйзам бузуулар катталган эмес деген бүтүмгө келдик. Муну сүйтүп, депутаттар кандуу окуяда жабыркагандарды биримдикке чакыруу аракетинде тез арада курулган турак жай алардын сапатына асыл башташты. Турак жайлардын сантехникасы жараксыз абалга келди деп нааразыларды чогултуп, чыр салмай адат болду. Мамлекеттик архитектуралык курулуш көзөмөлүнөн башка дагы ал жерде автордук көзөмөл жүргөн, авторский надзор деп коебуз, ошо авторский надзор жүргөн. Андан сырткарыдагы технический надзор деп үч тараптуу көзөмөл жүргөн да, мына ошондуктан ошол мезгилде курулуп баягы пайдаланууга берилген объектилердин баары сапаты баягы биздин нормалардын чегинде гана болгон да. Ошол нормалардын, мыйзамдардын чегинде курулушу бүткөн объекттер пайдаланууга кабыл алынган. 2013 жылдын эле башында биз баягы объектилердин баарын бүтүрүп, көз дирекция жоюлгандан бизге кабыл алып аткан мезгилден астынан дагы бир кайрылуу болгондуктан дагы бир жумушчу топ түзүп, дагы аны кошумча дагы бир карап чыктык да, баягы сапаты боюнчачы. Дагы бир жолу айтып коеюн, бул жерде баягы ошол курулуш мезгилинде баягы аябай чоң катачылыктар жолуккан жок. Анын үстүнө ар бир батирдеги сантехниканын эксплуатация мөөнөтү болот. Ага жетпей жарактан чыккандарын турак жайларды куруп берген ишканалар оңдоп берүүгө мамдирекция тарабынан милдеттенишкен. Андыктан маселе жок жерде маселе жаратып, кандуу окуяда элди биримдикке чакырып, урандыга айланган шаарды калыбына келтирбей жан баштап жаткан азыркы аткаминерлердин калк арасында чуу чыгаруу аракеттери саясий упай топтоо катары гана бааласа болот. Эсеп палатасынын корутундусу мына кече республика фракциясы карады, ошол жерде эсеп палатасы айтты. Дагы мындай кемчиликтер кетирилген, бирок бирөө жеп алганын, растрата кылганын андай фактын тапкан жокпуз. Ошол убакта ошондой шартта иштеп коюп, анан кийин кыргыздардын жакшы сөзү бар, жана бышкан оокаттын ичүүчүсү көп, анан бүткөн буюмдун сынчысы көп. Биз 1740 үйдү декабрдын башында суук кийгичекти биз ар бир үй бүлөгө шарт түзүп бердик. Ошол эле 75 квартиралуу үйдү бүтүрүп бердик 4 айдын ичинде баягы каза болгондордун үй бүлөлөрүнүн үй бүлөсүнө. Ошол убакта кайсы проект бар эле? Анан ошол убакта эмне үчүн жергиликтүү бийликке берген эмес деген сындарды коюп жатым. Ошол жерде Ош шаарынын мэриясы, башка айыл өкмөттөр ошол убакта 2010 жылы убактылуу өкмөттүн Ош шаарына, башка айыл өкмөттөргө, Жалабатка бийлиги бар беле? Бийлиги жок болчу. Ошол убакта убактылуу өкмөттүн таап чыккан мындай убактылуу ушу 30 айга түзүлгөн структурасы өзүн өзү актады деп мен тарыхый айта алам.
Ушул жумада Ош шаардык мэриясы аймактарга каттоочу айдоочулар тура турган жерлерди алмаштырды эле анысы нааразычылык менен коштолду. Мэриянын максаты шаардагы автотыгындарды азайтуу болгон. Бирок айдоочулар эле эмес, сатуучулар дагы бир катар нааразычылыктарын айтып келишти. Алдыдагы сюжетибиздин ушул багытта болмокчу кабарчыбыз мэриянын жана айдоочулар ошондой эле сатуучулардын дагы пикирин угуп кайтты. Мэриянын чечими боюнча Навай жана Масалиев көчөлөрүндөгү шаардан сырткары каттоочу коомдук транспорттордун орду башка жерге которулду. Себеби шаар көчөлөрүндөгү автотыгындарды азайтуу экендигин билдиришти. Аргымак акционердик коомунун аймагына Ош Алай багытындагы Ош Чоң Алай, Ош Алай багытындагы жеңил таксилердин баарын ошол жакка киргиздик. Андан кийин экинчи жерин жанагы алыштын жанында дагы атайын аянт бар экен, ал жерге ушул Ош менен Өзгөн Жалал Абад багытындагы таксилерди ошол жерге киргизе турган болдук. Шаардык соттун алдындагы аялдаманын жанын билесиңер, таксилери дагы микроавтобустары да бар, ошол жерден адам талашып, нар жактан келаткандар ошол туура эмес жерден нарушение болсо да бурушуп тыгындарды пайда кылып аткан болчу. Ошондуктан биз баардыгы бир жерден кетсин деген максат менен ушул жерге чыгардык. Навай көчөсүндө жайгашкан аргымак унаа токтоочу жайдын жетекчиси Марс Султанов бул жерде айдоочулар жана жүргүнчүлөр үчүн бир топ ыңгайлуулуктар жаралгандыгын билдирди. Машина батат, бизде кенен кең эле жер, мына карап турасыздар, бизде ушул жер ээлеп турган жерибиз эле бир 50 сотиктен ашык жер. Ушул жер андан сырткары мына Алай багытында где то 30 сотиктей жерибиз бар. Бул жакта целый 75 сотик жерибиз бош турат, ал жерлерге багытат. Бизде азыр баарыбыз шарттарыбыз бар. Андан сырткары биз шартты азыр жакын арада түзөбүз дегенбиз, вывескалар жасайлы деп атабыз. Ар бир багыт боюнча жазуу Ош Өзгөн. Бирок бул чечимге каршы чыккандар да бар. Карасуу районуна каттаган айдоочулар каттоо орду Привокзальная көчөсүндө жылдырылгандыгына нааразы экендигин билдиришти. Ош жок калды да айдоочулар. Мындай тополоң кыла берген. Тополоң кылган жокпуз. Эми биз как баягы пострадавший катары айтканга бала ыйлап аса эле семчек салбайт дейт. Биз айтканга акыбыз бар дейм. Жок, айтканга акың бар. Чыгарып эми азыр предложение бердим. Азыр атмосфераны кылып туруп жеңил машинаны токтоттулар деп атам. Биз как общаться туралы киришибиз керек. Антип эсе азыр биз айдоочулар жумуш жок калды. Ал жерден привокзалныйдан бараткан привокзалдан келеткенбиз. Адам барбайт бизге. Мыйзам жүзөгө ашыруусуна нааразы болгондор арасында келечек базарынын сыртында соода жасаган соодагерлер да бар. Бирок Навай көчөсүнүн ачылышынан улам алардын жол боюнда соода кылып жаткандыгын айтышат. Акча төлөйт белеңер? Биз бул жерде турганда акча төлөчү эмеспиз. Болгону мусорго төлөйт. Биз өзүбүз эле чыгып алганбыз. Себеби алдагы немени жолду жапкандан кийин биз ушул жака чыгышка мажбур болгонбуз. Местабыз жок калган. Базар тосулуп калган да. Базар тосулган. Базар тосулгандан кийин ушул жака чыгышка мажбур болгонбуз. Ошол сентябрдан бери ушул жерде соода кылып атабыз. Соодабыз жакшы эле болушудан бери кредиттерибиз жакшы эле төгүп келатканбыз. Мына эртең 15-инде кредит төгүшүм керек мен мисалы үчүн. Жетпейт азыр акчам. Мен каяктан төгөм? Сатуучулар борбордук базардын жанындагы соода орундары жабылгандыктан келечек базарынын айланасына жайланып алышкан. Бул жерде соода кылган үчүн да эч кандай салык төлөшпөйт. Мэрия кызматкерлери аларга келечек базарынын ичинде мыйзамдуу түрдө соода кылууну сунушташууда. Бизди ушундай кылып тиричиликтен койду, андай мындай деп атат. Бирок бара бара ушул шаарыбыз оңолуп көрктөнүп эми баардыгы мыйзам боюнча болуш керек да. Эми аларга биз албетте аларды көчөгө койбойбуз, аларга керектүү жерден мыйзамдуу жерден жай берип беребиз. Коомдук транспорттордун токтоо жерлерин тартипке келтирүү иштери улантылат. Кээ бир учурларда Ноокат, Кызылкыя, Араван райондоруна каттоочу транспорттор туруучу аймактарга түшүндүрүү иштери жүргүзүлүүдө. Кыргызстанда мектепке чейинки билим берүү мекемелери жетишсиз экендиги айтылып келет. Ал эми Ош шаарында бала бакчаларга барчу жаштагы балдардын саны 33 миңден тегерегинде. Алардын 11 миңи гана бала бакчаларга барса, 22 миңи барышпайт. Эгерде сиз балаңызды бала бакчага берүүнү каалап, кезекке турсаңыз, кезегиңиз келгичекте балаңыз мектепке барып калышы мүмкүн. Канткен менен Ош шаарында, тең эле башка аймактарда деле жеке менчик бала бакчалар бар. Бирок алардын баасына көпчүлүк чыдай беришпейт. Минура Бокубаева мамлекеттик кызматта эмгектенчү. Азыр колундагы 2 жашар кызын карап, үйдө отурууга аргасыз болууда. Анткени кызын бала бакчага бере албай жарым жылдан бери убара тартып жүргөн кези. Азыр бизде места жок дейт. Мүмкүн чындап места жоктур. Мүмкүн алар акчанын ачыгын айта албай, мынанча акча берсең, анан алам деп айта албай мүмкүн ошентип атышкандыр.
ал биз үчүн белгисиз. Так жылат болду. Бир керебетке экиден бала жаткан учур. Шаардагы Айданек балдар бакчасы 140 орунга ылайыкташтырылган. Бирок учурда 400 бала тарбияланат. Аталган бакчага мындан сырткары азыр эле дагы 200 бала кезек күтүп турат. Балдар аябай көп. Мына садик бакчалар аз үчүн бизде азыр группада, ар бир группада 70-тан 65-тан 60-тан бала келип атат да. Дагы мына садикке бакчага беребиз деген ата-энелер канча турат да очурда. Буларды ала албай атабыз. Ошо бала көптүгү менен экиден жатышат. Учурда Ош шаарында жалпы 32 бала бакча бар. Адистердин баамында шаардагы балдардын баарын бакчага тартуу үчүн дагы 59 тарбиялоочу мекеме курулуусу зарыл. Балдар бакчаларын көбөйтүү планы да бар. Бул балдар бакчаларына коомчулук бүгүнкү күндө абдан муктаж. Ал муктажды жоюуга мамлекет аракетин жасап атат. Бул багытта шаардык мэрия менен биргеликте, министрлик менен биргеликте жакшы иштер жүрүп жатат десек болот. Бул маселе боюнча бүгүн Кыргыз Республикасынын экс-президенти Роза Отунбаева Ош шаарында атайын жыйын өткөрдү. Анда негизги маселе катары республикадагы бала бакчалардын санын көбөйтүү керектиги айтылды. 3 жашка чейин гана өнүгөт, мээси ачык, жыйып турган кез экен. Андан кийин болсо мындай бир өзүнүн функциональный баягы иштерин аткарган мээ болот экен. Ага чейин биз болсо колдон келгенче аракетти жасашыбыз керек экен. Белгилей кетсек, бүгүнкү күндө республикадагы мектепке чейинки жаштагы балдардын 15% гана бала бакчага барышат. Назгүл Ахунова, Ильхам Ибрагимов, Ынтымак. Кыргызстанда кошуна мамлекеттерден келин болуп келгендердин паспорт көйгөйлөрү күч алды. Алардын паспорт алуу аракети бир канча жылдан бери чечилбей келет. Мисалы, Араван районундагы Дөбөкорго айылындагы. Өзбекстандан келин болуп келип, бирок эмдигиче паспортсуз жүргөндөрдүн саны көбөйдү. Алардын негизги көйгөйлөрүнүн бири кошуна мамлекеттен каттоодон чыгаруу болуп турат. Теманы кабарчыбыз улантмакчы. Зумурат Кенжаева Өзбекстандан Кыргызстанга келин болуп түшкөнүнө 10 жыл болгон. Анын жарандык паспортту ала албагандыктан балдарына жөлөк пул алуу үчүн кыйынчылыктар жаралууда. Кызым аны ооруп калды. Мени Бишкекке жөнөттү. Мен Бишкекке боро алмадым Өзбекстан паспортту алгам үчүн. У кызым якостный рак деп диагноз коюшту доктурлар. Мен Бишкекке бара алмадым. У кызым Өзбекстанга алып өтүп кетип, Ташкентке барды, алатып келдим. Паспорт ала албай жаткандын себеби өз жериндеги каттоодон чыгууга мүмкүнчүлүк болгон эмес. Ал тургай Кыргызстан жаранына турмушка чыккандыгы тууралуу керектүү документтерди топтоп, фамилиясын да өзгөрткөн. Ариза тапшырганымдан кийин мен яна жерде 10 күн турушум керек экен. Бийде шароитим жок, мен 10 күн турган кайнакайнатам 80-дан ошкан кары. Үйдө мен аны уларды бакып карайдыга оокат кылып, пиширип, күйдүрүп беренген менмин. Тура алмадым 10 күн. 10 күн турганымдан кийин яна менге 5 күн же 6 күндөн кийин яна хабар аласан деди экен. Мен унакага вактым ам жок, тура алмайм анан унакага. Өзбекстандан келин болуп келгендер өз мекенинде каттоодон чыгууда бир топ түйшүктөр жаргандыктан Кыргызстанда жарандык паспорт алууда кыйналып жатканын айтышат. Биз ошо азыркы мезгилде ошо Өзбекстандан чыккан келиндерди үч аптаны кийин чыгарып бергиле деп чек арадан закон боюнча өткөлө десек, баргандан кийин өкмөт ишинде иштебейт, эч кандай мүлк ээ эмес деген справкалар сурап атат экен. Мен Кыргызстанда мана ЗАГСым бар, ошо Кыргызстан жараныга тиккенмин, 3-4 балалуумун десе дагы Өзбекстанда ошо үч отун чыгарбай жатат. Араван районунун Төбөкорго айылындагы паспорт бөлүмүнүн кызматкерлеринин айтымында жарандык паспортту алуу үчүн Кыргыз Республикасында 2 жылдан көбүрөөк жашаган адамдар өзүн тастыктоочу документке ээ болушу мүмкүн. Ал эми жарандар өздөрүнүн кайдыгерсиздигинен улам паспортту өз убагында ала албай жүрүшөт. Зыйнат Тургубек, Айбек Беделбеков, Антымак. Он бешинчи февральда Совет армиясынын Афганистандан чыккандыгынын 25 жылдыгы белгиленди. 23 февраль Кыргызстанда мекен сакчыларынын күнү. Алдыдагы берүүбүздүн каарманы, мекен чегин коргогон инсан. Ал Баткен согушунда катышып учурда урмат үстүндө. Каарманыбыз Алишер Сулайманов жаштыгында аскер адамы болууну каалаган, бирок үй бүлөдө жалгыз болгондуктан аскерге баруу көйгөйү жаралгандыгын айтат. Ошенсе да каарманыбыз аскер адамы, теманы кабарчыбыз улантат. Алишер Сулайманов Баткен окуясынын ардагери. Ал учурда Ош шаарындагы Ломоносов орто мектебинде аскерге чейинки даярдык боюнча сабак берет.
Жаштайынан тарта аскер болууну каалаганы менен үй-бүлөлүк шартка байланыштуу тилеги орундалбаган. Орусчасыга айтканда обидно болот. Обидно болуп кетип, көз жаш болот экен. Самбайдадан чыгып Межгузовский военный факультетте иштеди. Ашылар жичи рахмы келди, түшүндү, потому что булар кадровый офицер эди. Мени ишке алышты, аскер комиссариатыда инспектор болуп жүрдүм. Кийинчерээк ал 26-чы атайын аскер батальонунда келишимдик негизде Баткен аймагында иштөөгө жол алат. Ошентип, анын аскер болуу кыялы орундалып, мекенди коргоо милдетин аткарган. Билмейм ан бул. Ашында биринчи спецоперацияга кететкенде, хамман адбират кылганда, командир батальону лично өзү адбират кылганда, менге келгенде, менден өтүп кеткен. Сабапы биринчиден мени ойловый шараетим биласты. Энди экинчи ал бул жаш подготовка өтмөгөн деген. Но кийинчерээк Алишер Сулайманов топ мүчөсү катары атайын операцияга тандалып алынат. Анын эрдеги бааланып, республикалык деңгээлдеги бир канча сыйлыктар ыйгарылган. Азыр ал мектеп мугалими болсо да, анын жүрүм-турумунан жоокер экендиги байкалып турат. Мектепте балдарга билим берүү менен катар патриоттуулукка, мекенди коргоо сезимдерин өнүктүрүүгө аракет жасайт. А бул любовь к родине бул автоматтан башталмайт. В первую очередь любовь к родине, отечеству флагу бул башталганы бул жерден, жашаган жериңден, дарактардан, барктан, үйүндөн, атайынадан, мына байрагыбыздан, Кыргызстандын байрагынан, гербибизден машинасы башталат. Ул Кансунду кызы Илхам Ибрагимов ынтымак. Өтүп бара жаткан жума мына ушундай окуялар менен эсибизде калды. Сиздер апталык назар программасын көрдүңүздөр. Кызматыңыздарда мен Асанбек Каракузуев болдум. Кийинки жумада жакшы жаңылыктар менен жолугушканча аман туруңуздар.